Айта эми, 80 жылдай өттү го, ушунга чейин эсимен калбайт. Уруш убагы, кедейчилик, тогузунчу класста окуп атам да. Ошондо баягы кичинекей тийишип, мындай мамилебиз жакшы. Бир кызым бар эле, жетинчи класстан тартып окубай калды, бир жайлоодо турчу. Ушул келип калды кышында, ыйлайт эле, ыйлайт, мени күйөөгө берген. Уруш убагы, киши эркек жок. Мен тамаша калдым. Бир абышкага токолдукка барабыз же бирөө аял өлүптүрбү десем, жок, армиядан келген бирөөгө, илгери эжемди кудалап туруп, ал өлүп калып, эми армиядан келип, мен ошого берем деп атат. Бирок мен ага барбайм десем, эне атам болбой атат. Анан макулдашып, эне атам менен сүйлөшүп, эми андай аял алыш түшүмө да кирген эмес да. Анан макул болдум, боорум ооруп макулдап, анан ошо эки жолдошум кышында чана менен ошол жайлоого бардык. Энеси кармап алды, үйүнө кирди, тамак берди, жаткызды. Энеси маңдайыма отуруп туруп, анда кичинекей эле жаш баламын, тондон, териден шым, шүмүрөйгөн балам, маңдайына отуруп энеси айтты да, жалгыз кыз экен, эми эсимен калбайт: «Эй, шоруң каткыр аялды эмне кыласың, кедейдин кедейсиң, итиң да жок, анан кантип аялды аласың, мен кызымды бербейм сага», — деди. Анан шүмүрөйүп, эртеси шүмүрөйүп кеттик да, кеттик, ала албай калдым. Анан эми ошол бойдон аял деген унуттум да мен. Аял алчу деле шартыбыз жок эле. Анан окууга кеттим. Эми ошондон кийин мен всю жизнь ушуга чейин үч эле кишиге ыраазымын. Ушу кайненеме, болчу кайнем. Ошондо кызын кокус берип койсо, эмне болот элем дейм да. Бала чакалуу болот элем, окуу жок, азыр эми доктурлук да жок. Анан кийин өзүмдү өзүм сооротуп, жок дегенде колхозго башкарма болот элем деп. Ошол бойдон турмуш ошентип өтөт кетет эле. Ошол бир себеп болуп, ошол кедейчилик, менин кедейчилигим ушунчалык жардам берди да. Кедей болбосо, анда кедей киши менен вообще сүйлөшчү эмес да, киши деп койчу эмес. А биз кедейдин кедейи болчубуз. Моундай тип тик карап да айтпады: «Итиң да жок, бечара, аялдан эмне кыласың?» — деп. Эми анда ал кыз өкүрүп бакырып только мага деп. Эми экөөбүз тең баягы биринчи любовь деп коебу, ошо биринчи болсо керек. Мен да аны жакшы көрчүмүн, ал да мени жакшы көрчү. Ошону менен мен кийинки жылы 10-бүтүп кеттим. Ошол бойдон аял ал деген унуттум да. Аял алганда, институт бүткөндө азыркы аялыма үйлөнүп, ошону менен жашап калдым да. Кийин ошол бечара, кийин мен иштеп, бул жерде завкафедра болуп, ошол келди байкуш. Эми мындай жашап калган турмушум неудачный болуп калды. Турмушка чыгып ажыраштым, балам жок. Өмүр бою энем менен кармашып ыйлап өттүм деди. Ошол биринчи, ошол деген биринчи любовь деген чындыгында чын. Балабызды, балабыз. Вот ошол.